Ассалам алейкум, урматтуу Нокен коомунун мүчөлөрү, нокендик мекендештер, амансыздарбы баардыгыңыздар? Иштериңиздер жакшыбы, аман жүрөсүздөрбү? Мына кечээки биздин мекендештин сөөгүн бүгүн Мекенге, иншалла, жүктөдүк. Кечинде учуп кетет, кудай кааласа. Баарыңыздардан Алла ыраазы болсун. Ким ушу эки сан кылып, ушул маркумга жардам берген болсо, баарыңыздан Алла ыраазы болсун. Бөтөн жерде жүргөндө Аллахым баарыңыздан өзү сактасын, а. Мына ушул Азиз аке ушу маркумдун досу болот. Өзүңүздөн бир эки сөз болсун. Ассаламу алейкум, нокендик жердештер, баарыңарга чоң рахмат. Досубузга кылган эхсаныңар үчүн Аллахым силерге 10 барабар берген болсун. Мына Нокен коом төрагасы Бактияр укам, Улан аке чоң жардамы тийди. Алла ыраазы болсун. Булар деле семья, бала чакасы менен өмүр бою тынч болсун, бала чакасынын убайын көрсүн, ата.